Тосмо арызы ошо Аселенин өзүн айтым боюнча аябай басымдык кылып, ошол эле кайын журту жагынан аябай тоскоолчук болуп, күчкө салып, сен балдарың атасы, эмне себептен жазып атасың? Биз ошол эле керек болсо, ошол эле эмне кылса биз сени тынч жайынан коебуз, баламды камаба, эмне кылба, тиги соттотпо деп аябай күч менен ушинтип басымдык жасап, Аселега анан экинчисинен бул Асел айтуу боюнча ошол тосмо арызын жазган эң биринчи себеби алар ошо кулагына уккан айтыптыр да, тиги балдарынан эле биз балдарды талашпайбыз ажырашуу боюнча, балдар сени менен кала берсин, анан биз ошо аталык укугубуздан деле даярбыз, кагаз жазып бергенге только балабызды соттобо. Ошону уккан кыз макулдукка барган, бирок ошо тосмо арызын жазары менен эле бул жерде эң негизгиси ал бир эч бир айтылган сөздөрү аныкталбай, эмне кылбай, такталбай ошо бойдон эле калып калып, аягында Аселя ошол эле жабырлануучу бир арыз жазып, кайра тосмо арыз жазган мындай эмне катары эле кабыланып калды да коомдо. Мындай эми өзүң жазсаң өзүң эмне тосмо арыз жазды? А бул жерде жабырлануучуга кандай давление, кандай психикалык жактан арка эмнесине, бунун артынан эмне сөздөр булар угуп, анан эмне кандай давление болгонун эч ким эске албайт да бул жерде жабырлануучунун укугун коргогондо.